Бишкекте жаш журналисттер жана блогерлерге арналган Евразия медиа мектеби Кыргызстанда өз ишин баштады. Окутуу «Слово Кыргызстана» гезитинин базасында ишке ашырылат. Медиа мектептин максаты жаңыдан маалымат тармагына кадам таштап жаткан жаштарга теориялык билим менен катар практикалык көндүмдөрдү берүү. Окуу учурунда катышуучуларга эксперттер жалган маалыматты айырмалай билүү, жасалма интеллекттин мүмкүнчүлүктөрү сыяктуу усулдары менен бөлүшүшөт. Анткени дүйнөдөгү соңку чакырыктарга туруштук берүүдө медианын да орду эбегейсиз. Этот проект будет включать в себя различные медиа. Бул долбоордун алкагында басма ЖМКлар менен катар теле, радио жана санариптик журналистика багыттары да өзгөчө көңүлгө алынат. Биз журналистика тармагына жаңыдан кадам таштаган жаштарды жана практиканттарды акысыз окутууга даярбыз. Сабактарды тажрыйбасы мол медиа адистер өткөрүп, катышуучулар теория менен катар практикалык көндүмдөргө да ээ болушат. Бул мектеп жаштарга кесиптик чөйрөгө жеңилирээк аралашууга жана сапаттуу маалымат берүүдө өз ордун табууга жол ачат. Каалоочулардын баарына эшигибиз дайым ачык. И, соответственно, этических качеств.